2022 2020 же тагыраагы 20 февраль көпчүлүк үчүн баш кошууга себеп болгон дата болду. Мындай көзгө көрүнүктүү датада үй-бүлө аталып нике күйөлүгүн алгандардын саны өстү. 20 февральда өлкөдө 301 жуп нике күйөлүгүн алышты. Мындай маалыматты мамкаттоонун басма сөз катчысы билдирди. 20 февральга алынган маалыматка ылайык өлкөдө 301 жуп официалдуу үй-бүлө статусуна ээ болушту. Алардын ичинен 45 жуп бакыт үйүнө нике күйөлүгүн алышты. Иш күндөрү шаар боюнча 10го жакын түгөйлөр никесин каттатса, жума, ишемби жана жекшемби күндөрү 20га жакын жуп нике күйөлүгүн алышат, деди мекеменин маалымат катчысы. Ал эми коңшу Казакстанда 20 февральда баш кошкондор бум жаратты. Тагыраагы аталган мамлекетте 834 түгөй расмий түрдө үй-бүлө аталышты. Буга чейин 2 февраль бир кылымда бир келчү күн аталып, дүйнөнүн булуң бурчундагы жуптар баш кошуп үй-бүлө аталышкан. Кыргыз өлкөсүндө 37 жуп 02-02-2020 деген сан басылган күйөлүктүн ээси болушкан. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.